Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасынын чабуулчусу Мирлан Мурзаев Индиянын Суперлигасында ойногон Ченнай клубуна өттү. Бул тууралуу кыргыз футбол бирикмеси билдирди. Мирлан Мурзаев 2019 жылдан бери Бишкектин Дордой клубунда ойноп, тайпанын капитаны болуп жүргөн. Эскерте кетсек, футболчу улуттук курамада алгачкы дебютун 2009 жылы баштап, учурда 14 голу менен команданын бомбардири болуп саналат.